массы тигем. Кардар кандай каласа, ошентип жасап берем. Мен азыр мүмкүнчүлүгүм жок. Эгер болгондо көбүрөөк балдарга билим бермек элем. Медициналык бут кийимдерге химикаттар кошулбайт. Бул масса бир караганда жасалышы оңой көрүнгөнү менен мунун артында бир топ кыйынчылык жатат. Мисалга алсак, мунун ичинде китери козунун териси. Ал эми бул уйдун териси. Тигилиштери болсо, ар бир тигилиши колдо тигилип чыгат. Эми элестетиңиз, муну тигип сизге даяр кылып берүү үчүн бир канча колөнөрчүлөр убактын сарптайт. Бүгүн биз дал ушул массаларды тигип, бир канча өтүктөрдү тиккен Абдулла мырзанын үй бүлөсүндөбүз. Бизде менен саламатсыздарбы? Насыбыз бүттү. Абдулла Мадрахимов учурда 5 уул кыздын атасы, 15 неберенин чоң атасы. Абдулла мырза үй бүлөсү менен кол өнөрчүлөр. Аларга бул кесип чоң атасынан калган мурас. 4-5 класста окуп жүргөн мезгилден баштап эле каарманыз атасына жардамдашып кесипти үйрөнө баштаган. Ошол убакыттан баштап бул кесипти аркалап келет. Жөнөкөй патектен баштап заманбап бут кийимдерге чейин колдо жасайт. Бирок суроо талаптын көбү массаларга болгондуктан цехтин көпчүлүк бөлүгүн чыныгы терилерден жасалган массалар түзөт. Масынын башталышы дал ушул жерден башталат. Даяр болгон терини алып, жайып алгандан кийин могул колундагы ликал деп аталат. Ушунун жардамы менен каалаган өлчөмдөгү бут кийимди кесип алабыз. Бул терилер үчүн атайын жасалган бычактар бар. Бир гана ушун менен кесүү керек. Бул адаттагыдай каттуу бычак эмес. Өлчөмгө ылайык баарын тегиздеп кесебиз. Бычак эчтеке болбойт да мындай. Ушуну эми биринчи кесиштен баштайбыз мындай. Мындай кылып полный кесип алабыз. Ушу крой деп коет. Маз бар. Машинкада мындай бул машинанын жардамы менен даяр болгон бөлүктөрдү эми бириктирип тигип чыгуу зарыл. Муну кошуп даярдап алдык. Андан кийинки баскыч буга мехти жабыштырып чыгышыбыз керек. Буга мехти жабыштырабыз. Мехти кошабыз да. Мехти кошулат ушундай кылып. Мехти мындай кылып үчтөп калыш керек да бул. Тигилгенде үчтөп калат дедик. Мындай экинчи жолу жуабыз. Экинчи жолу келгенде пышырак болот ушунда. Мындайга бир полоса беребиз мындай. Мехти басып калды энди. Как раз тигир бүттү.
Мына мехти кошуп даярдап чыкты. Эми алды аркасын кошуп тикен соң, масы өз формасын берет. Машинканын иши бүттү. Эми калганы кол менен тигилет. Башка жактарда атайын аппарат менен күнүнө 10-20 дана тигип кое беришет. Бизде андай эмес, бизде кол менен. Мен күнүнө өзүм жалгыз көп тиксем 2 дана гана масы тигилет. Ар бир нерсе кол менен тигилет. Этият болушун керек. Биздин адамдардын баарына мүнөзүнө жараша мамиле кыласың. Кардарларыбыз бизден да уста. Бир көрүп масы кандай тигилгенин билип коюшат. Бизге биринчи кезекте сапат, анан гана акча. Биринчи очурда качество, кийин акча. Абдулла Мадрахимов ар бир кардардын каалоосуна карап бут кийим жасайт. Кээ бирөөлөр үчүн ортопедиялык бут кийим жасаса, башкалары өтүк же масса буйрутма берет. Кардар талап кылса, керектелүүчү материалдар чет өлкөдөн буйрутма кылынат. Ар бир колунда чыккан бут кийимдерди сапаттуу болуусун каалайт. Биз заводко өзүбүз каалагандай кылып буйрутма беребиз. Эгер ушул мехтерди буйрутма бербей, начарын алып калсак, сапат бузулат. Биз дайыма Түркиядагы, Индиядагы заводдор менен иштешебиз. Арзан масла менен кымбаттын айырмасы химикаттардан эконом кылышат. Химикаттар да сортко бөлүнөт. Ошону кымбатыны эмес арзанын иштеткен учурда сапат бузулат. Аларды бир кийгенден кийин эле жыттанып калат. Эгер адам туура эмес булгарадан бут кийим кийсе, грибок деген оору пайда болушу мүмкүн. Ошондуктан этият болуш керек. Келиңиздер, азыр мен сиздерге неберем кантип колду тигип атканын көрсөтүп берейин. Бүт баарын даярдап бүткөндөн кийин колду тигип чыгабыз. Эгер колду тигилбесе, тез жыртылып кетет. Буларга атайын муун деген жиптер болот. Бул каттуу жип, атайын ушуга жасалган. А бул атайын кара май. Муну сыйпап койсо, жип чирибей турат. Бул менин неберем азыр мектепти бүттү. Атайын ушул кесипти үйрөтүп жатам. Үйрөнүп алса, мигрант болбой башка өлкөгө кетпей, үйдө отуруп мээнет кылып акча табат. Мен азыр мүмкүнчүлүгүм жок. Эгер болгондо көбүрөөк балдарга билим бермек элем. Эгер жакшы үйрөнүп аракет кылса, 6 ай деле уста болуп калат. Жакшы үйрөнсө 6 айда уже уста болуп калат. Бул бүттү мана. Мынакей, бул азыр бүттү. Эми артын баарын тегиздеп тигүү зарыл. Подошвасына кол булдагы кол полный колду тигип чыгыш керек. Ар бир масса сапаттуу болуусу үчүн бир канча этаптардан өтөт. Формага салынып, алды арты кол менен тигилген соң, атайын даярдалган желим менен ичи жабыштырылып чыгуусу зарыл. Желим менен жабыштырылып чыккан соң, атайын калыпка салынып, өлчөп бышыкталат. Эгер сиз кийген массаны ичи түлөп же пайпак менен кошо чечилип калса, бул демек сапаттуу эместигинен кабар берет. Каарманыбыз жаш кезинен баштап эле ушул тармакта гана иштеген. Буга чейин дайыма эзелден калган бут кийим катары эсептелинген массаны тигип сатса, учурда заманбап бут кийимдерди да буйрутма менен тигип баштаган.
Элдин кызматты болуп маасыат экен. Мен элдин кызматында эле жүрүп маасыат экем. Кардар кандай кааласа ошентип жасап берем. Азыр медициналык бут кийимдер чыгып баштаган. Мурда бир гана маасыат тикчү элек. Азыр менин уул кыздарым да үйрөндү. Ошто 20 чакты шакирттерибиз бар. Баары ушул жумуш менен алек. Адамдар адал мээнет кылса эч качан кем болбойт экен. Башка шаарларда да шакирттерим көп. Азырдагы кичи максатым цех ачып, шакирт алып өнөр үйрөтүү. Бизге көбүнчө буттары стандартка туура келбеген өлчөмдөгү бут кийимдерге буйрутма берет. Түз буттар да болот. Буту кандай өлчөмдө болбосун, өзү каалагандай жасап коебуз. Медициналык бут кийимдерге химикаттар кошулбайт. Биз кардарларга саткандан кийин да дайыма сурап турабыз. Кандай болду? Оорусу азайдыбы же кабаралабыз? Өнөрдөгү адам ушундай болуш керек. Саттым, кутулдум эмес, сурап билип туруш керек. Өзүнүн дагы ремонт кылып келет да, ушундай бирде болот. Кардарларымын эң узак кийген масысы 14-15 жыл кийишет. 15 жыл кийсе да мени капа кылып оңдоп түзөтүүгө алып келишет. Ыргытып жибериң, болду 15 жыл кийипсиз десем, жок, дагы кийишим керек, дагы набай коюшат. Оңдоп бергенден кийин кийип кетишет. Сүкү оңо берип коюп деп. Жакшы берип койду. Деген экен, оңо берип коюп, алып кетере деген. Яна кийере да ушунчачы.